Бишкекте номер 6 төрөт үйүндө жарык дүйнөгө келген үчемдин абалы жакшы. Аларга денеси тунук, сезим, ак тилек деген ысым ыйгарышты. Буга чейин 4 кыз, 1 уулдун апасы болгон 43 жаштагы Элизат Нурсейитова үчемди операция жолу менен төрөдү. Балдарды 2 ай болгондо үчем экенин билип, аны ошол ойдон врачтардын көзөмөлүндө болуп атат, анан төрөрдү. Ушул биздин генибизде бар го, мен төркүндөрүм жагында. Менин атамдын карындашы үчем төрөгөн, анан кийин мен төрөп атам. Ымыркайлар 11 декабрда айына жетпей төрөлгөн. Оолунун акыбалы оор болгондуктан 10 күндөй жандандыруу бөлүмүндө даарыланып, андан кийин апасына берилди. Жакшы сүт ичип салмак кошкондугуна байланыштуу үйүнө чыгып жатышат. Бирок дайыма дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп турат. Биринчиси 2400, экинчиси 2530, үчүнчүсү 2400. Экөөсү кыз, бирөөсү эркек. Эркек баласы кичине инфекция бар болгон үчүн 10 күндөй кайра жандандыруу бөлүмүндө жатып дарыланып чыкты. 10 күндөн кийин энесинин колуна бердик. Азыркы учурда үйгө чыгып жатышат, акыбалдары жакшы. Үй бүлө нарында турат. Балдардын акыбалы дагы турукташканга чейин 1 ай борбордо калат. Азырынча сүйүнчү акча алыша элек. Учурда аларда кубанычтуу майрам, сүйүнүчтөрүндө чек жок. Биздин үйүбүзгө ушундай сонун кубанычтуу күн болуп атат, кубанычтуу көз ирмемдер болуп атат. Башыбызга баш кошулуп, мынакей бүлөбүзгө бүлө кошулуп, ушундай 3 кичинекей наристелүү бөбөктүү болуп атабыз. Врачтарга ыраазычылык билдирем. Аллахтын буйругу менен үчем балдардын атасы болуп турам. Бүгүн чыгып атабыз. Мурун 5 балам бар болчу. 4 кыз, 1 уул. Азыр 3 балалуу болдум. 2 кыз, 1 эркек. Белгилей кетсек, аталган төрөт үйүндө 2025 жылдын 9 айында 6000ге жакын ымыркай төрөлгөн. Алардын 86сы эгиз жана 2-сү үчем. Бермет Ушункулова, Чыңгыз Садыков, ЛТР, Бишкек.